Урматтуу жарандар, турак-жай, автоуна, үй тиричилик буюмдарын сатып алып берүүнү убадалаган кооперативдерге катталууда этият болууга чакырабыз. Кооперативдердин уюштуруучулары эл арасында таанымал адамдар аркылуу өз компаниясын жарнама кылууга өтүштү. Аларга батир же уна алып беришкендигин айтып, белгилүү адамдар аны алгандыгын тастыкташып, социалдык тармактарга жүктөшүүдө. Уларды көргөн карапайым адамдар араңдан топтогон акчаларын алып келип, каржы булактарына тапшырып, жыйынтыгында материалдык чыгымга дуушар болууда. Урматтуу жаран, сиз кооперативге катталууда акча каражаты тез арада колго тиерине ишеним артпасаңыз деле болот. Себеби сизге чейин катталган жүздөгөн адамдар бар. Кендиген. Алар тиешелүү каражатты алмайынча сизге кезек жетпей тургандыгын эске алыңыз. Кыргызстанда 2022 жылдын 12 айында каржы пирамида фактылары боюнча 1052 кылмыш иши тергелип, 765 кылмыш иши соттун кароосуна жөнөтүлгөн. Андан жабыр тарткан жарандардын саны 1000ден ашып, келтирилген материалдык чыгымды жалпы суммасы 273 миллион сомду жана 1 миллион 579 миң АКШ долларын түзгөн. Ошондуктан урматтуу жарандар, жогорудагы маалыматты эске алып, кыймыл сиз мүлктү мамлекеттик ипотекалык компания же мамлекеттик банктар аркылуу сатып алууну сунуштайбыз.